Ассалому алейкум, ардактуу Ош Кабар Ютуб каналыбыздын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяпкер, чабандоз, балбандар. Биз бүгүн Ноокат жергесинен салам айтабыз. Тактап айтканда, Ноокат районуна караштуу Камал Ата айылдык аймак айылында турабыз. Камал Атадан чекчейген, кийиктей секирген өспүрүм Бекзаттан сатууга чыгат экен. Кандай өспүрүм болду, маалыматына чогуу күбө болобуз. Бизден алыстабаңыздар. Мына өспүрүмдү өзүңүздөр көрүп турасыздар, ойноксогон жакшы курч өспүрүм чыгат экен. Эми маалымат жеткирип, бөлүшүп өтөбүз. Бизден алыстабаңыздар, лайк басып, бөлүшүп коюуну унутпаңыздар, туугандар. Бул токтобойм дейт го Бекзат. Так. Дур. Өспүрүмдүн жиндиси дагы бака. Өтө курч нерсе окшойт э, жаныбар. Сапсың. Сүрдүү го. Ака, келиң, ака. Ассалому алейкум. Кандайсыз? Саламат, Бекзат, иштер жакшыбы? Аллага шүгүр. Өзүңүз жакшысызбы, ака? Жаңы өспүрүм келиптир да. Ооба, ака, аттар кетип, жаңысы келди, ака. Аттар кетти. Ака. Аттар кетип, Калла. Кобра деген. Башкабак кобра деп койдуңбу? Ака. Ооба, ака. Айдын мүчөсүгө карап, сыныга карап кобра деп койдум. Артыңкы эки туягы ак экен э, моюндары да узун моюн экен э. Келиң, мына биринчи күн кишинен баштайын да. Азыр мындай мүчөлөрүн айлантып, тартып барайын. Арка алдыны өтө чекчейген өспүрүм чыгат экен э, буюрса. Ооба, ака, бунун эмеси жашына, ака, 1 жаштан эми өттү, ака. А, 1 жаштан эми өттүбү? Мына билгендер, ака, мына. Мынакей. Мына майда тиште турат. Ооба. Азыр туруп тургун мындай. Мына. Тунуп да тартып коелу. Мына. Болду. 1 жаштан эми өттү деп берди да мага. Анан bunun эмеси боюнча келсек, энеси Польша экен, ака. Энеси Польшабы? Энеси Польша. Атасы баягы Россиядан келген жылкылардан экен, ака. Энеси Европа экен да Энеси ошондо. Европа, ака. Кайда 1 жашар тай, ака, азыр. Европадан ам келбейт го мындай тай, ака. 1 жашар тайга деген сынды бериптир тайга. Берди, ака, кудай кааласа, ака. Мына көкүрөк бош. Кайда эми мындай айтканда, ака. Баштары дагы мындай какбаш экен э. Ооба. Мен таппадым да кемчиликти, ака. Мынаны караң. Болсо ушунчалык болор а. Вот көкүрөктү караң. Көкүрөк, көкүрөктөн. Пайда заряд миң, ака. Казыктары таза, ишик эмелери Мындай жок. Дефект жок, вообще. Ден соолугуна жооп бересиң. Жооп берем, ака. Кудай кааласа, ака. Мына бас. Ошол жака кайтарсаң. Жа. Мына көрүп турасыздар, туугандар, өспүрүмдүн өрт экен чындап эле. Болгону 1 жаш. Бул азоо миниле элек болсо керек э. Жок, ака, бул 1 жаш. Жетеке да жаңы эле түшкөм да, мына секирип ойногондоруна караганда. Жаман коч бирок, ака. Слишком. Курч ат болгудай э кийин Өтө, дагы. ака. Өтө атысынан жиндиси болгудай да бул. Келечек алдыда деген дагы. Ооба. Эми Өспүрүм. Ака, 1 жашарга эми, ака. Азыр бою, ака, 1.55 чыкпайт го, 1.50дүн өтөсү. 1.50дөн жогору. Монтип 55 деп эле коелу. Мынакей, эми бул дагы өсөт да канча жыл. 1 жашарга, ака, эми бул 4-5 жашарга чейин, кудай кааласа. Жебишине жооп бересиң а? Ден соолугу таза деп келдиби? Ака, бул халифен акаларынан келди. Так. Мына. Оозуна эме салып атам, ака, сүт өткөзүп атпайбы? А, оозуна ошон үчүн салып койдуңбу? Мында өтө эле курч экен да, моюндары да жаман узун. Акыйкат Европа десең эми жарашкыдай тай экен да. Эми, ака, бул ал Европа деп койсоң, билесиз, ака. Комментарийде жүдө саяпкерлер көп. Турушу, мына көкүрөктөрү сүрөт сүрөт экен менен жана. Белек да, мындай айтканда, ака, эми акчасына сатып алат, бирок эми белек катары кетет да, мындай айтканда. Өзүң кобра деп өзүң койдуң. Өзүм коюп койдум, ака, тайдын мүчөсүн мына. Арканын сорларын да караң. Чатаяктары да мындай жакшы курч өспүрүм издегендерге мына көрүп турасыздар, кобраны колдон чыгарбаңыздар. Бекзат кайтар эми өспүрүм болсо ушунчалык болор. Ай! Мына көз тий берсин. Өз, ака, билесиз го, мен ат чыгарым көбүнчө. Ай! Жабып калды да. Жабып калып, бирөөнүн үйүнөн көрүп алдым, ака. Жакты келди. Ооба, жакты келди. Эми баасын айтчы, Бекзат, тайдын баасы канча? Баасын, ака, жакын эле коем. 2100 доллар, ака. 2100 доллар. Кеми сүйлөшүүлөр болот буюрса, доставкалар а. Тайга карап бирок баа берсин, ака. Тайга карап баа берише берет. Мына, туугандар. Биз чыгарылышыбызды жыйынтыктайбыз. Кобраны колдон чыгарбаңыздар, саламатта калыңыздар. Экранда көрүп турган номерлер менен байланыша бересиздер.